Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, биздин каналда эң сонун сиз билбеген маалыматтар чыгат. Андыктан каналга катталганды унутпаңыздар. Дубайды коруудагы куруучулар бул шаарды эң бай шаарга айландырды. Дубайдагы адамдардын 12% өздөрүнүн байлыгы менен саякат кылышат. Алар жумушка киргенде биринчи айлыгы $10,000 болот. Убакыттын өтүшү менен ал көтөрүлүп айына $100,000 алышат. Ал эми президент төрөлгөндө болсо, өкмөт аларга $60,000 жана жер бөлүшүп берилет. Бала чоңойгондо болсо, ар кандай шарттагы акча төлөнүп, ага кошумча айына $2,000 стипендия берилет. Ушул себептен улам Дубайда жетишпеген студентти көрүүгө болбойт. Бул жерде тыйын шоколад көп алып сатылгандыгына байланыштуу шоколад же газдуу суу сатып алуучуга окшогон автоматтар коюлган. Кызыгы, бул жерде алтын тыйынды сатып алуу сникер шоколадты сатып алгандай эле оңой. Бул жерде ломбард же унаасы менен эч кимди таң калтыра албайсыз. Дубайлыктар автоунага отурганда уюл болсуу үчүн ал сөзсүз түрдө алтын менен капталышы керек. Азыркы учурда балдардын дайынсыз жоголуусу мүмкүн эмес. Бардык жерге камера коюлган. Бул шаарда байлап жүрүү керек, анткени таптакыр сиз күтпөгөн талаптар коюлган. Анда учурда дагы метродо сагыз чайнап же болбосо сусондук ичүүгө мүмкүн эмес. Бул сабатсыздык болуп эсептелинет. Бул үчүн сизди жазага тартышы мүмкүн. Сиз бул ишти жашыруун дагы кылам деп ойлобоңуз, антпесе сизди жөнөкөй эл катары дагы кийинип алып күзөтүп жүрүшү мүмкүн. Сиздин вагондо бардык адам жүргүнчү эмес, тергөөчүлөр дагы болуп калышы толук ыктымал. Ыйык айлардын бири Рамазан айында ар кайсыл жерде тамактанууга тыюу салынган. Эгер сиз башка жактан барып, башка динге үгүттөп же жөнөкөй машина менен жүрсөңүз дагы жазага тартышат. Ал нерсени шаар аброюна шек келтирди деп билишет. Дубай көчөлөрүндө жаллан гана кымбат машиналар жүрүшөт. Ушул себептен улам автокырсык башка шаарга караганда көп болот. Бул жерге зөөкүрлөрдө кылмышкерлердин да саны өтө аз, себеби аларды катуу жазалашат. Көчөнү айланып көрүүнү кааласаңыз, анда сиз кымбат машинада айланууңуз өзүңүзгө бир топ эле жакшы болот. Өкмөт ушундай деп ойлоп, бардык полицияга ломбард же унасын сатып алып берди. Мындан тышкары жол кыймылын жөнгө салуучулары Февари Бетле унасы менен иш жүргүзөт. Жакынкы күндөр аларга мотоцикл алып берүүнү пландап жатат. Бирок алар жөнөкөй эмес, учуучу мотоциклдар. Эреже бузгандарды 1 жылдан кийин абада учуп жүрүүчү полиция токтотот. Азыр алар бул транспортто үйрөнүп жатышат. Ошондо алардын качып котулуу мүмкүн болбой калат. Ушундай талаптарды жогору коюлган болсо дагы бул жака саякатчылар көп келет. Бул нерсеге таң калбай эле койсок болот. Бул жерден эч бир жерде жок архитектура чиймелерин көрүүгө болот. Бул курулуш дүйнөдөгү эң бийик здание деп эсептелинет. Анын бийиктиги 828 метр болуп, 163 кабаттан турат. 124 кабатта дүйнөдөгү эң бийик күзөтчү майданы курулган. Эгерде сиз ушундай деңиз деңгээлинен 300 метр теннис ойноону кааласаңыз, анда Дубайда муну кылууга болот. Бурч ал арал мейманканасына барыңыз, чатырына чыгыңыз, ошондо сиз эң бийик өзгөчө теннис майданында пайда болосуз. Эгер сиз төө жарышты жактырсаңыз, Дубай сизди кубанычка оройт. Ал жерде сиз чыныгы төөгө акча тийе аласыз. Чабан тесттин ордуна кичинекей робот ойнотулат. Төө ээси аны пульттун жардамы менен башкарат. Сиз бул тоону күтпөгөн белеңиз. Ооба, чын бул шаарга чөл аркылуу кирип жатса. Көрүп турганыңыздай, бул жер
тоо комплекси. Маалыматка ылайык бул жерге 1,500 алам батат. Ал жер кар менен капталып, соода түйүндөрүнүн биринде жайгашкан. Дубайга келип, Дубай Молл деп аталган аквариумду көрбөй кетүүгө болбойт. Бул дүйнөдөгү эң чоң аквариум. Ал 10 миллион тонна суга даярдалган. Ал аквариумдан сиз бардык деңиз сүзүүчүлөрүн көрө аласыз. Дубайдагы бул фонтан сиздин көңүлүңүздү өзүнө буруп турат. Ал кечинде ушундай сонун суулукту тартуулайт. Бул фонтандын бийиктиги 50 кабаттан турган үйгө чейин көтөрүлүп, бир заматта 80 тонна сууну чыгарышы мүмкүн. Дубайда заманбап технологияларды көрсөтүүгө кызуу даярдык көрүп жатышат. Дүйнөнүн эң күчтүү архитектуралары Экспо 2020-ны өткөрүүгө даяргерчилик көрүп жатышат. Натыйжада бүткүл дүйнө таң калуучу дүйнөлүк курулуштар пайда болот. Экспо 2020-нын ачылышын өткөрүүгө дагы пландалган. Ал жака барууга билеттер сатуу азыртадан башталат. Эгерде ушул күнү Дубай жашоочулар оюн зоок курса, анда шайх кандай жашайт эле. Өкмөттүн башчы кеңешчиси жана вице-премьер-министрдин кызмат бир адамга берилген. Ал Шайх Мухаммед. Анын байлыгы 4,5 миллиард долларга жетип, дүйнөдөгү эң бай адамдардын арасында 4-орунда турат. Байкашыбызча, Хая жөнөкөй адамдардын катарында. Ал жүзүн бекитпейт, эл алдында тез-тез чыгып турат. Ал карапайым элдин өзүнүн бийик сезбейт, бирок ал жөнүндө бүтүн дүйнө бир жаңылык укту. Хая 2 баласы менен Лондонго качып кетип, ажырашуу арызын берген. Бул жарыяны чындык деп маалымдашкан. Балким алтын капаста жашашага жакпады же коркунучтуу болду. Ал өз жанын сактап калуу үчүн ушул чечимге келген деп айтышууда. Өткөн жылы Мухаммеддин башка аялдан болгон Латифа аттуу кызы качуу убагында кармалып аркага кайтарылган. Качыштан мурун ал атасы жөнүндө жакшы сөздөр менен видео тасма кылган. Бирок атасы аркага кайтаргандан кийин атасага өтө катуу жаза берген деген маалымат бар. Латифа көп убакытка жок болуп кетип, милиция кызматкерлери менен жолуккан соң атасы тууралуу айткан жакшы сөздөргө өкүнгөнүн айткан. Бирок көпчүлүк Хаянын катышы менен Латифага аеосуз жаза болгонун айтышат. Араб аялдары бардык укуктарга ээ эмес деп айта албайбыз. Алар билим алышы мүмкүн, дүйнөнүн каалаган жеринде каалаган кесипке ээ болушу мүмкүн. Аларга айдоочулук күбөлүк берилип, автоунаа айдоого уруксат бар. Бирок баары бир аларга чекиттер коюлган. Окууда же жумушта аялдар эркектен алыс болушу зарыл. Алар узак жака атасы, агасы же жолдошу жок чыгууга болбойт. Араб аялдары өздөрү жалгыз бара турган бир гана жер бар, ал жер дүкөн. Өз денесин бир жерин бөтөн эркекке көрсөтүүгө тыюу салынган. Дубайга барган аялдар да этият болушу зарыл. Никеде болбогон эркек менен жашаса депортация болушу мүмкүн. Боюнда бар аял турмушка чыкпаса, аны кысымга алуусу күтүлөт.